الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله توحيد كتابنا سبق улантабыз. Бүгінгі bölüm автор айтып жатады: باب ما جاء أن بعض هذه الأمة يعبد الأوثان. Айтады, бұл үмметтің кейбіркелері ошо бұтпарастыққа қайтып кетеді, ширкке қайтады деген мағынада. Аллахтан башқа васан деген Аллахтан башқа сыйынған нәрселердің барын айтылады. Аллахтан башқа нәрселерге ибадаттың түрлерін арнап кетеді деген бөлім. Ошол жөнүндө келген далилдерди эскерет. Бұл бөлімдө мусулмандардын ичинде кейбир адамдар ширкке түшүп, кафырлык кылат экендиги жөнүндө баяндайт. Ошол жөнүндө келген далилдерди эскерет. Эми бул бөлүмдү максаты эмне дегенде, биз мурунку бөлүмдөрдө ширктин түрлөрүн баяндадык, ширкке алып баруучу жолдорду, оолияларды аша чабып кеткендиктерди бүт баяндады. Анан ошол адамдардын, мусулмандардын кылган нерселерин, иштеринин, кейбир иштерин ширк деп айтса, кейбир жамааттар, кейбир адашкандар, ошо кабырга сыйынган, оолияларга сыйынгандар айтышат, мусулмандарда ширк деген болбойт деп айтат. Мусулман адам ла илаха иллаллах Мухаммад расулуллах деп айтты, ал болду мусулман. Алар ширкке кайтпайт деген шектүү күмөндү алып келишет. Ла илаха иллаллах Мухаммад расулуллах десең болду, уже мусулмансың, сен ал ширк кылбайсың деген маанини алып келишет. Жана ошонун негизинде барып оолиялардан дуа кылып сураган, оолияларга арнап курмандык чалган, ошол сыяктуу кээ бир ибадаттын түрлөрүн биз ширк деп айттык да, ошол оолияларга арнаган. Ошолорду эмне ширк эмес деп айтышат. Ошолор ширк эмес, бул тавассул, ортомчулук деген мааниде деп ушундай кылып айтышат. Мунун эмне себептен айтышат? Алардын кээ бир карманган шектүү далилдери бар. Далилдерди туура эмес түшүнүшкөн. Биринчиден айтышат, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Сахih Муслимде келген хадисте айтты: "Инна шайтана айса ан ябудахул мусаллуна фи жазиратил араб, валакин бит-тахриш байнахум." Албетте чынында шайтан араб жазирасында Аллах Тааладан башкага, ошо намаз окуучулар Аллах Тааладан башкага сыйынып кетүүсүнөн үмүтү үзүлдү дейт. Бирок эмне? Аларды кайсы нерседе азгырат? Аларды бири-биринин арасында ызы-чуу кылып чабыштырып, ушул нерсе менен азгырат деп айтты. Шайтан эмне деди? Ал үмүтүн үздү деди. Ошол жазиратыл арабтагы мусулмандар Аллахтан башкага сыйынып кетүүсүнө үмүтүн үздү деп айтып атат. Ушул хадистин негизинде демек мусулман адам ла илаха иллаллах Мухаммад расулуллах деп айткандан кийин ал ширк кылбайт. Демек Аллахтан пайгамбарыбыз айтып атат, алар ширкке кайтпайт, Аллахтан башкага сыйынбайт деп айтып атат. Шайтан ал нерсеге азгыра албайт деп атат. Демек биздин кылып аткандарыбыз жанагы оолияларга арнап, ошолордон дуа кылып сурап, ошолорго арнап кан чыгаргандар, булардын баардыгы ширк эмес, бул тавассул деп айтышат. Кыяматта шафаат талап кылуу, арбак колдосун, арбак урсун деген сөздөрдүн баары бул ширк эмес деп айтышат. Ушундай хадистин негизинде. Эми бул хадисти кандай түшүнүш керек? Бул шубхатка кандай жооп бериш керек? Бул шектүү күмөнгө кандай жооп бериш керек деген жооп. Негизи мусулман адам, өзгөчө таухидтеги адам ушундай жамааттардын, адашкан жамааттардын шектүү күмөндүү шубхаларына жоопторду үйрөнүш керек. Анткени ушундай шубхалар менен мусулман адамды таухидтен азгырып, ширкке түшүрүүгө алып барат. Адамдар ушул мусулмандар иманга келгенден кийин ла илаха иллаллах Мухаммад расулуллах деп айткандан кийин кайра кафырлыкка чыгып кетиши мүмкүнбү, кайра ширкке түшүп калышы мүмкүнбү дегенде 3 түрдүү жамаат бар. 3 түрдүү жамаат, 3 ойдо. Биринчиси, булар чектен чыгып кеткен, аша чабып кеткен хариджиттер. Мусулмандардын баардыгыны кафырга чыгарган. Чоң күнөө менен да баарына кафырлык болбогон амалдар менен да кафырга чыгарат. Жада калса, кээ биркилер айткан, азыркы учурда бир да мусулман өлкөсү жок. Азан айтып, минбарларда азан айтып аткандар, алар насрани яһудилерден да жаманыраак кафыр деп айткандары бар. Булар
чектен чыккан. Муну ким айткан? Саид Кутуп деген айткан, өзүнүн китептеринде ушундай деп айткан. Азыркы күндө кээ бир жамааттар ошону ээрчейт. Булар такфиризм, харижиттер. Демек, биринчиси такфир жагында аша чабып кеткендер. Алар эмне? Жалпы мусулмандарды капырга чыгаргандар. Бул туура эмес. Экинчи тарап болсо, капырга чыгарбагандыкта чектен чыккандар. Мындайча айтканда, кээ бир ошо мүрзөлөргө, оолияларга сыйынып кеткендер. Алар эмне дейт? Мусулман болдуңбу? Ла иляха иллаллах Мухаммад расулуллах. Демек, кафир болбойсуң деген мааниде. Бүт жана ширктердин баардыгына тавассул, ал васила деген ар кандай аттар менен коюп алышып, муну ширк эмес дешкен. Булар дагы чектен чыккандар. Үчүнчү тарап бул ахли сунна ва жамаат, бул ортону кармангандар. Туура мусулмандар ла иляха иллаллах Мухаммад расулуллах деп айткан мусулмандар көп жер жүзүндө. Бирок ошол эле учурда мусулмандардын баары эмес, кээ бирлери кафирлык амал кылып динден чыгып кетиши мүмкүн. Жана ошондой эле ширк кылган болсо, чоң ширк болуп ширкке түшүшү мүмкүн. Ошондой үчүнчү тарап бул. Бул ушу ахли сунна ва жамааттын адилеттүү болгон туура жолу ушундай. Эми бул бөлүмдө бул автор далилдерди алып келет. Ошол бул үммөттө мусулмандар исламга киргенден кийин да ширкке түшүп калышы мүмкүн экендиги жөнүндө, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ал жөнүндө ачык айкын кабар берген экендиги жөнүндө далилдерди алып келет. Биз жанагы хадиске жооп бериш керек. Жанагы хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам шайтан үмүтүн үздү деп атат. Биринчиден жооптордон, эң биринчиден ахли сунна ва жамааттын жолу аят хадистерди баарыны бири-бирине бириктирип түшүнүүгө аракет кылат. Ошол эле учурда башка хадистер бар. Мусулмандардын ичинен бутпарастык кылып кете турган, ширк кылып кетет экендиги жөнүндө ачык айкын хадистер келген. Бул хадисте шайтан үмүтүн үздү деп атат. Демек, ахли сунна ва жамааттын жолу бир хадисти өзүнө керек болгондо алып, башкасын таштап койбойт. Сөзсүз түрдө бириктирип түшүнүш керек. Анткени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сөздөрү эч качан бири-бирине каршы келбейт. Ар кимисинин өзүнүн мааниси бар. Биринчиден бириктирип түшүнүш керек. Экинчиден ачык айкын хадистер келип атат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтып атат. Ошо менин үммөтүмдөн азыр бул бөлүмдө окуганыңызда келет. Менин үммөтүмдө кээ бир адамдар ушундай Аллахтан башкага сыйынып кетет, бутпарастык кылып кетет деген ачык айкын хадистер келип атат. Демек, Аллахтан башкага ширк кылуу бар экендиги тастыкталып атат бизде. Төртүнчүдөн бул хадиске жеке жооп бере турган болсок, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бул жерде мусулмандар жазиратул арабта Аллахтан башкага эч качан ширк кылбайт деп айткан жок. Ал жерде эмне деп атат? Шайтан үмүтүнү үздү деп атат. Шайтан үмүтүнү үзгөндөн кийин ал болбой калуусу шарт эмес. Мисалы үчүн кээде бир ишти ушундай аракет кыласың, аракет кылгандан кийин ушунчалык кыйын болуп атса, үмүтүң үзүлүп калат. Бирок үмүтүң үзүлгөндөн кийин дагы ошол ишке ашып кетиши мүмкүн. Ошол сыяктуу эле шайтан эмне? Сахабалардын иманын күчтүүлүгүн көрүп, алардын таухидте бекемдигин көрүп, ширктен алыстыгын көргөндөн кийин ал үмүтү үзүлө баштады. Бирок эмне? Аларды бири-бири менен чабыштырууга аракет кылып баштады. Демек, шайтан үмүтү үзүлгөн нерсенин баардыгы болбой калат деген мааниде эмес. Буга далилдерден жада калса шайтан эмес, момун адамдагы, мусулман адамдагы бирдекени кылып үмүтү үзүлүп калгандан кийин жыйынтыгы болуп калышы мүмкүн. Ачынбы? Бул жөнүндө Аллах Таала Куранда пайгамбарлар жөнүндө айтат. Хатта иза стайаса русулу ва занну аннахум кад казабу жаахум насруна. Алар пайгамбарлардын качандыр үмүттөрү үзүлүп, аларды жалганга чыгарды деп ушундай үмүттөрү үзүлүп, үмүтсүз калганда эмне деди? Жаахум насруна, андан кийин бизден жеңиш келди, ийгилик келди деди. Демек, пайгамбарлардын дагы үмүтү үзүлүп калган иш андан кийин акырында жыйынтык келип кала берет. Ошол сыяктуу эле шайтандагы үмүтү үзүлүп калды, бирок эмне? Пайгамбарыбыз ал жерде болбойт деген жок да. Сахабалардын иманын көрүп, күчтүүлүгүн көрүп, ошол үмүтү үзүлүп калды деп атат. Үмүтү үзүлгөн нерсенин баары болбой калышы шарт эмес. Экинчиден, бул жерде Айса ал-мусаллун деп атат да, ошо. Ал-мусаллун деген ошо намаз окуучулар, мусулмандар да, ал-мусаллун деген. Алиф лам ошо кайсы бир сөзгө кирсе, мисалы үчүн мусаллун деген сөз бар, мусаллун деген сөз да ошого. Ошону алиф лам деп кошуп айтсаң, ал-мусаллун десең,
ошо алиф ламдын эки түрү бар. Биринчиси джинс деп коет, баарын камтыйт. Мисалы үчүн муслимун десең, мусулмандар дедиң, ал муслимун десең баардык мусулмандар деген маанини камтыйт да. Баардык бир да мусулман чыкпайт. Ал муслимун деп айтсаң, баардык мусулман. Бул лил джинс. Демек, бул хадистеги маани эмне? Мусулмандардын баардыгы бутпарас болуп кетүүдөн үмүтүн үздү, баардык. Кээ бирлери түшүп калат. Бул жерде эмне? Ал мусаллон дегенде баардык намаз окуучулар. Бул мааниде. Экинчиси, алиф ламдын экинчи мааниси бар, ахдия деп коет. Мисалы үчүн, бул жерде айта турган болсок, о мусулмандар деп айта турган болсок, я айюхал муслимун дей турган болсок, о мусулмандар, ал муслимун деп атпайбызбы? Ахдия деп коет. Ахдия деген маани ошо бир топ адамды максат кылуу. Мисалы үчүн айюхал муслимун деп мен бул жерде айта турган болсом, жалпы мусулмандарды айтып аткан жокмун. Отурган ушул жердеги мусулмандарды максат кылып атабыз. Ошо ахдия деген мааниде болсо, бул алиф ламдын мааниси. Пайгамбарыбыздын доорундагы сахабаларга тиешелүү болот. Түшүндүңбү? Бул ал мусаллондан максат ким? Сахабалар, ошол доордагы иман күчтүү сахабалар, ошолорду шайтан ширкке түшүрүүдөн үмүтүн үздү деген мааниде болот. Андан кийин жооптордон муну айтып өттүк. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ошо шайтанды үмүтү үзүлдү деген пайгамбарыбыз, ошол эле пайгамбарыбыз башка хадистерде ачык айкын үммөт сөзсүз түрдө ширкке түшүп калат экендиги жөнүндө ачык айкын айтып атат. Жана ошондой эле пайгамбарыбыздан кийин канчалаган Мусайлематул Каззаб чыккан, ошону ээрчип кеткендер чыккан. Мунун баардыгы ошо ширк бар экенин тасдыктайт. Андан кийин мусулмандардын алымдары жазган китептер бар, фикх китептери. Баардык фикх китептерде 4 мазхабта дагы бабу хукмул муртад деп келет. Муртад динден чыгып кеткен адамдын өкүмү дейт. Ал исламга киргенден кийин кафир болуп кеткен адамдын өкүмү кандай болот деген. Ошол бөлүмдө окуп көрсөңөр, ал бөлүмдө кафирлыктын түрлөрүн эскерет. Ошо ширктин түрлөрүн эскерет, башка кафирлык амалдарды эскерет. Демек, бул жерде алымдардын баары тасдыкташып атат, мусулман адам исламга киргенден кийин ширкке түшүп калышы мүмкүн экендигине, кафирлыкка түшүп калышы мүмкүн экендигин тасдыктап атат. Демек, булардын шубхасы, шек күмөнү эч кандай жараксыз, орунсуз экендиги баяндалат. Эми бул бөлүмдөгү далилдерди окуп баштайбыз. Биринчи далил айтат: "Ва каулиллахи таала", Аллах Тааланын сөзү аятта келди. "Ва каулуллахи таала: Алам тара илаллазина уту насибан минал китаби ю'минуна бил жибти ват тагут ва якулуна лиллазина кафару хаулай ахда миналлазина аману сабила". Аллах Таала айтып атат: "Карагылачы, утул китап. Китептен бир аз үлүшү бар адамдар. Алар кимдер? Насрани, яһудилер. Жөөттөрдү карагылачы" дейт. Алар кайсы нерсеге иман келтирет? Жипт дейт. Жипт деген сыйкыр, бакшылык деген жана ошондой эле Аллахтан башка сыйынган нерселерге айтылат. Ват тагут жана ошондой эле тагут деген Аллахтан башка чектен чыккан, сыйынууда чектен чыккан нерселерге айтылат. Ошолорго иман келтирет. Сыйкырга, сыйкырчыларга, бакшыларга жана ошондой эле Аллахтан башка сыйынган нерселерге иман келтирет. Кимдер? Яһудилер, насранилер дейт. Жана алар ушундай деп айтышат: пайгамбарга кафир болгондор булар момундарга караганда туурарак жолдо деп айтышат. Бул аятта кандайча далил болуп атат дегенде, биринчиден эки тараптан далил болот. Биринчиден, Аллах Таала бул жерде ошол китеп ээлеринен, насранилерден, яһудилерден Аллахтан башкага кафирлык кылып, Аллахтан башкага иман келтирип кеткендер бар экендигин эскерип атат. Бул аятты эскерүүдөн максаты эмне? Мусулмандарды дагы силер ошондой болуп кетпегиле деген эскерүү иретинде алардын кылган ишин эскерип атат. Түшүнүктүбү? Бул биринчи. Экинчиден, бул бөлүмдүн аягында бир хадисти алып келет, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Силер өзүңөрдөн мурунку коомдорду ушундай ээрчисиңер, карыштап артынан ээрчисиңер, жада калса жана бат деген жаныбардын уясына кирсе артынан киресиңер" деген майында хадис келген. Демек, бизден мурунку эмелер ошо сыйкыр, пыйкыр, башка Аллахтан башка сыйынылган нерселерге иман келтирип капырлык кылып атабы? Демек, биздин үммөтү аны ээрчип кеткенден кийин алардын ичинен да ошондой капырлык кылат экендер, кылгандар чыгат экендигине далил болот. Түшүнүктүбү? Демек, биринчи аятта Аллах Таала бизге илгерки коомдордо кафир болуп кеткендер бар.
бизди ошол нерседен кайтарып атат жана бизге пайгамбарыбыз баяндап тафсирлеп берди. Мусулмандардын ичинен дагы ошолорду артынан эч бир айырмаланбастан кандай болсо ошондой ээрчий тургандар чыгат деп айтып атат. Бул аяттан бизге алынчу пайдалардан мусулман адам ширктен коркуусу жана ошондой эле мурунку коомдорду, капырларды, башкалардын кылык жоруктарыны ээрчибеш керек экендигине далил боло турган аяттардан. Андан кийинки аятта айтат: "Кул хал унаббиукум бишаррин мин залика масубатан индаллах, ман ла'анахуллах ва гадиба алейхи ва жа'ала минхумул қирадата вал ханазира ва абада тагут." Аллах Таала айтты. Бул аяттын маанисинде алымдар айтышат. Яһудилерден сураганда Ка'бул Ахбардан кимиси жакшыраак, мусулмандар жакшыраакпы же мушриктер жакшыраакпы дегенде ал яһуди мушриктерге жакын да капыр. Эмне мусулмандарга караганда капырларды, мушриктердин кылган жакшыраак дегенде Аллах Таала жооп берди. Айткының дейт, мен силерге алардан дагы жазасы жаман болгон адамдар жөнүндө кабар берейинби деп айткын деди. Алар кимдер? Алар Аллахтын лаанатына калгандар деди. Жана Аллахтын газабына, ачуусуна калгандар, жана Аллах Таала алардан маймулга айлантып салган, маймулга, чочкого айлантып салган, жана тагутка, Аллахтан башка нерсеге сыйынган адамдар. Мына ошолордун жазасы мусулмандардан жаманыраак деп атат да. Мындайча айтканда, алар айтышты да, мусулмандарга караганда тигилер жакшыраак дегенде Аллах Таала жооп берип айтты. Тескеринче силердин жазаңар ушундай, силердин абалыңар ушундай деп атат. Силер мусулмандардан жакшыраак болуштун ары турсун, силердин абалыңар эмне? Аллахтын лаанатына калгансыңар, газабына калгансыңар, жана ошондой эле силердин маймулдарды, чочколорду, силердин ичиңерден кээ бирлериңерди маймулга, чочкого айлантып салган. Жана силер Аллахтан башкага сыйынган адамдарсыңар деп аларга жооп берди. Эми бул аятты алымдар айтышат. Бул жанагы асхабус сабт жөнүндө, жанагы кимдерди Аллах Таала маймулга, чочкого айлантып салган десе, Куранда келет асхабус сабт деп, алар Аллах Таала ошо яһудилердин бир тобуну сынаган. Ошо балык кармоодон, 6-күнү балык кармоодон, балык уулоодон тыюу салып, аларга балык кармоону арам кылганда, аларга анан балыктар башка күндөрү кармоого уруксат берет, бирок бир күнгө тыюу салат, 6-күнгөчү. 6-күнгө тыюу салганда Аллах Таала аларды ушундай сынайт. Башка күндөрү тор салып балык кармоого аракет кылса балык чыкпайт. Бирок 6-күнү өлө балыктар көп келип, суунун үстүнө чайкалып чыгып калат, көп көрүнүпчү. Ошо менен алардын иманын сынайт. Кийин Аллахтын буйругуна моюн сунат. Анан алар ошол нерседе күндө жанагын көрүп атып, азгырылышып, чыдашпай, кыйтырлык кылып Аллахты алдайбыз деп башташат. Не кылат? Жума күнү кечинде тор салышып коюшат дагы. Анан эмне? Базар күнү келгенде торду сүзүп көтөрүп алат. Ал 6-күнү келген балыктар түшүп калып атат. Биз эмне? 6-күнү кармабадык. Биз базар күнү кармап атабыз дешип, Аллах Таалага хейла кылышат. Хейла деген ошо кыйтырлык жолдор менен шариаттын жолуну өзгөтүп бурмалаган. Азыркы күндө бул хейла деген ушунчалык кеңири таркаган. Мана банк системаларында көп арам болгон соода жолдорун эмне кылат? Арам болгон соода жолдорун мына шарият жолу деп эле аталыштарын өзгөртүп коюп, ошол риба сүткорлук жолдорун кылышат. Бул ошого өтө көп ушундай кылган мамилелер көп. Ошол кылыктарынын себебинен Аллах Таала аларды маймулга айлантып салды. Аларды чочкого айлантып салды. Абдуллах ибн Аббас радыйаллаху анху айтат, алардын жаштарын маймулга айлантып салды, картаңдарын чочкого айлантып салды дейт да. Эми бул жерде бир маселе. Ошол кээ бирлер айтышы мүмкүн, ошондогу айланып калган маймулдар, демек азыркы маймулдар ошолордун урпактарыбы деп. Жок, андай эмес. Пайгамбар саллаллаху алейхи хадисинде айткан, алардын эч качан алардан урпак таркабайт. Бир коомду жазалап, бир айванатка айлантып койгон болсо, алардан урук таркабайт. Алар ошол бойдон жок болушкан алар. Бирок маймул чочколор аларга чейин эле болгон да, аларга чейин. Бирок оларды ошондой сүрөткө айлантып салган. Бул не? Аллах Тааланы алдайбыз деп кыйтырлык кылгандай. Ошон үчүн мусулман адам ошондой күнөө иштерди кыйтырлык кылып, өзүнө жол издеп, адалдаштырып эмеден сак болуш керек. Андан кийинки, демек бул аятта дагы Аллах Таала бул аятта кандайча далил болуп атат? Бул аятта дагы мурунку коомдордон ушундай
Аллахтан башка тагутка сыйынып кеткендер бар экен. Ва абада тагут, тагутка сыйынып кеткендер бар деп атат. Биздин үммөттөн ошолорду ээрчийт деп атпайбы? Ошол далил болот. Демек биздин үммөттөн дагы ошондой тагутка сыйынып кеткендер чыгат дегенде. Кийинки аятта айтат: "Қалаллазина галабу аля амрихим ланаттахизанна алейхим масжида." Алардын башчылары, иштеринин үстүндө туруучу башчылары не деди? Алардын мүрзөлөрүнө мешчит куруп алабыз деп айтышты. Бул кимдер жөнүндө дегенде, Асхабул Кахф жөнүндө. Асхабул Кахф ким? Кахф сүрөсүндө келет. Алар жанагы бир топ киши бутпарастыктан качып, жалгыз Аллахка сыйынып, тавхидти карманышкан үчүн өздөрүнүн коому азаптанганда үңкүргө качып барып ити менен кошо ошол жерде уктап калып 300 жылдан ашык уктап турушат. 300 жылдан ашык уктап турушат, эчтекеси өзгөрбөйт, денелер ошол бойдон. Бул Аллах Тааланын берген аларга караматтарынан. Ошондой болот. Ошолор кийин тургандан кийин, элге ачык болуп чыккандан кийин ошол жердин башчылары не кылат? Алардын кабырларына, мүрзөлөрүнө алар туруп эле кийин кайра Аллах Таала алардын жанын алып өлөт да, ошолордун эмеси бизге ибарат болуп калсын деп сыйынуучу жай кылып мечит кылып алабыз деп атат да. Бул аятты дагы субханалла жанагы адашкан жамааттар туура эмес далил кылышат. Эмне? Көрдүңөр, Куранда келип атат: "Ланаттахизанна алейхим масжида", биз ошолордун өлгөн мүрзөлөрүнө мечит кылып алабыз деп атат. Демек, мечит кылса болот экен деген тафсирлешет да. Бул аятта ачык айкын Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам тафсирлеп атпайбы? Ачык айкын хадистерде келип атат. Пайгамбарыбыз айтты, мурунку бөлүмдөрдү алганбыз, хадисте келет. Не? Ал коомдор деди, ал коомдор жанагы пайгамбарлардын мечиттерине ушундай каниссалар жөнүндө айтканда, сыйынуучу чиркөөлөр жөнүндө айтканда, алар эмне деди? Алар эгерде аларда бир салих адам өлгөн болсо, элерде бир таква адам өлгөн болсо, ошонун кабырына, мүрзөсүнө ошондой мечиттерди кылып алышат, сыйынуучу жай кылып алат, сүрөттөрдү тартып алат. Улаика ширарул халқи индаллах. Ошолор Аллахтын алдында эң жаман махлуктар, эң жаман жаралган заттар ошолор деп айтты. Демек, мечит куруу деген бул мүрзөлөргө мечит куруп, ошо сыйынуучу жай кылып алып, Пайгамбарыбыз тафсирлеп айтып атат. Бул эң жаман иш экендиги жөнүндөчү. Аллахтын каргышына калган, Аллахтын лаанатына калган иш экендигини тафсирлеп атат. Демек, биз Куран аятты тафсирлегенде өзүбүздүн акыйдабызга жараша тафсирлебестен, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кандай чечмелеп берген болсо, ошондой түшүнүш керек. Эң биринчи хадистин негизинде түшүнүш керек. Болбосо сахабалардын, табииндердин түшүнүктөрү менен. Бул аяттагы далили, демек, мурункулар ошо мечиттерге, олиялардын мечиттерин сыйынуучу жай кылып алган деп атабы? Биздин үммөттө дагы ошолорду ээрчигендер чыгат экендигине далил болот. Себеби хадисте келет, аларды эмне? Ээрчийсиңер деген. Эми бул аят сыйынып кетүү жөнүндө эмес, бул аят, азыркы акыркы аят, аларга сыйынып кетүү жөнүндө эмес, алардын мүрзөлөрүнө сыйынуучу жай кылып алуучу жөнүндө, кылып алгандар жөнүндө. Бул бөлүмгө тиешеси ачык айкын эмес, ошол василе жолу, ошого алып баруучу жол жөнүндө. Эми ушул 3 аяттан ачык айкын далилди баяндай турган хадис тескерет. Ан Аби Саидин анна Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: "Ла таттабиунна санана ман кана каблакум хазвал куззати бил кузза хатта лау дахала жухра даббин ла дахалтумух." Қалу я Расулаллах ал-яхуду ва насара қала фаман ахража. Бухари Муслимде келип атат дейт. Селер өзүңөрдөн мурункуларды ушундай хазвал кузза бил кузза дегенде жалпы майсимне эч айырмаланбастан окшош болуп ээрчийсиңер деген. Негизи Бухари Муслимдеги риваят бул сөздө келген эмес. Бухари Муслимдеги риваят карыштап, чыканактап ээрчийсиңер деген сөз менен келген. Өзүңөрдөн мурунку коомдорду карыштап, чыканактап ээрчийсиңер, жада калса алар даптын уясына кирип кетсе, артынан киресиңер дейт да. Дап деген ушундай жаныбар, жана эчкемерге окшогон араб өлкөлөрүндө чөлдөрдө боло турган жаныбар. Ал уулуу жаныбар эмес. Ошол жерден казып уя кылат. Уясы эң тар, ыңгайсыз уялардан да. Аерге кириш кыйын. Ошон үчүн мисал кылып айтат. Ушунчалык деңгээлде ээрчийсиңер, ошону кирип барса дагы силер ошака кирип барасыңар дейт да. Демек, биздин үммөттө мурункуларды ээрчий тургандар чыгат экен, ушундай деңгээлде ээрчий тургандар чыгат экенин айтып атат. Анан сурашты сахабалар: "Қалу я Расулаллах, о Аллахтын элчиси, ал-яхуду ва насара, булар эмне, яхудтар жана насранилерби?" дегенде, алар дегенде, "Қала фаман", алар болбогонда ким? Ооба, ошолор деген майында тасдыктап айтты.
Демек жогоруда эскерилген 3 аятка ушул хадис далилин баяндайт. Жогоруда эскерилген аяттарда бүт кафырлар ошо Аллах Тааладан башкага сыйынып кеткендиги жөнүндө кафырлардыкын айтты, яхуди насранилердин кылган иштерин айтып келди. Эми бул хадисте айтып атат, силер ошолорду ээрчийсиңер. Демек биздин үммөттөн ошолорду сыйынып кеткенде дагы ээрчигендер чыгат деп атат да. Анткени пайгамбарыбыз карыштап ушундай айырмаланбай окшош болуп ээрчийсиңер дейт. Бул хадис сахих хадис. Бухари Муслимде келген хадис. Сөйктүбү? Демек ушул хадисте аяттагы болгон далилдерди баяндап берип атат. Эми биздин үммөттө илгерки коомду ээрчигендер азыркы күндө бардык нерсесинде ээрчип келаткандар бар. Мүрзөлөрдүн үстүнө күмбөз куруп алышып, мүрзөлөрдү берекелүүндө быйык ташып, ал жерлерди барып сыйынуучу жай кылып алгандар. Булардын бардыгы илгерки коомдордо болгон, ошол нерсени ээрчип келатат. Бул ширк нерседе. Ширкте ээрчигендер. Жана ошондой эле башка жашоодогу бардык тармагын карасаң, мисалы үчүн тараздан алдамай, кээ бир үммөттөрдө болгон тараздан алдап, ошол нерседе өнүгүп кеткен. Баччабаздык эркек менен эркек кошулмай, жана ошондой эле эмне сүткорлук, кыскасы күнөөнүн кандай түрү кайсы бир коомдо таркаган болбосун, азыркы биздин үммөттө бардыгы ошолордун жолун ээрчеп келаткандар бар. Хейла деген жана айтып өткөндөй, арам жолдорго, кыйтырлык жолдор менен аталыштарын өзгөртүп алып кирип, башкача жолдор менен Аллах Тааланы алдайбыз деген жолдор менен кирген. Андай нерсе бизде кеңири таркаган. Демек биздин үммөт ошондой ар бир кылган нерсесини ушундай ээрчийт экендиги жөнүндө пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам баяндаган. Ошол нерсе азыркы күндө ачык айкын болуп келатат. Демек мусулман адам ошондой башка кафырлардын жолун ээрчүүдөн сак болуш керек. Эми кийинки хадисте айтат: "Вали муслимин ан Саубан радияллаху анху анна Расулаллах саллаллаху алейхи вассалам кал." Сахих Муслимде келет, Саубан радияллаху анху риваят кылат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: "Инна Аллаха завалиял арда фарайту машарикаха ва магарибаха." Аллах Таала мага жер жүзүнүн баарынын чогултуп көрсөтүп берди дейт да. Алымдар айтат, кандай көрсөттү дегенде эки маанide айтышкан. Кээ биркилери пайгамбарыбыздын көзүнө ушундай курчутуп баардык жерди көргөзгөн, кээ биркилери пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам көзүнө жерди кичинекей кылып чогултуп көргөзүп берген дейт. Демек пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты, Аллах Таала мага ушундай жерди чогултуп берди. Аны мен батышыны да чыгышына баардык жагын көрдүм дейт да. Wa inna ummati sayablughu mulkuha ma zuyali minha. Чынында менин үммөтүмдүн мүлкү, башкаруусу, ээлик кылуусу мага көрүнгөн жерге чейин жетет дейт. Кайсы жерге чейин көргөн болсом, батышыны да чыгышын да көрдүм дейт да. Ошо жерге чейин жетет дейт. Бул нерсе болгон. Пайгамбар мусулмандар бир учурларда эмне бүт батыш чыгыш бүт башкарып калган. Канчалаган өлкөлөрдүчү. Ошондой башкарып калат. Үммөтүмдөн максат жалпы кафыр, мусулман баары кире турган эмес. Үммөттөн максат пайгамбарыбызды ээрчиген, иман келтиргендер. Ошолордун мүлкү ошондой жетет деди. Жана мага Аллах Таала эки канзды берди. Канз деген эмне? Кыргызча кандай болот? Канз деген байлык. Ошо сакталган эки казынаны берди дейт да. Ал эмне? Эки кеңди берди. Ал эмне деди? Ахмар, кызыл жана акты деди. Кызылдан максат алтын, актан максат күмүш. Экөөнүн тең байлыгын берди дейт. Бул мусулмандарда көптөгөн өлкөлөрдө ачылыш болуп, ал жанагы алымдар айтат, Рим менен Перс империяларын кулатканда ошолордун байлыктары, Рим империясында алтын болгон болсо, Персте күмүш болгон. Бүт баарына ээлик кылышкан дейт да. Андан кийин айтат: "Ва инни саалту рабби ли уммати алла юхликаха би санатин би'амма." Мен Аллах Тааладан ушул нерсени сурадым. Менин үммөтүмдү бир жылдын ичинде, бир убакытта, бир заматта кууратып жок кылбосуну деди. Баарыны бир заматта кууратып жок кылбосуну сурандым дейт. Ва алла юсаллита алейхим адуан мин сива анфусихим. Жана аларга өздөрүнөн башка душманды үстөмдүк кылып коюусунан сактоосун сурадым. Фаястабиха байдатахум. Алардын эмне? Ошо канын адалдап ала турган. Байдатахум деген негизи жана эмеден сакталыш үчүн кие турган жана ок-моктон согушта киет го башка. Ошонусун адалдап алат дегенде максат эмне? Алардын эми жалпы өлтүрүп, аларды кууратып жок кыла турган болбосун дейт. Өздөрүнөн башка, мусулмандардан башка душмандар аларга эч качан үстөмдүк кылбосуну
Suradım dedi. Allah Teala'dan suradım. Demek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala'dan iki nerseni suradı. Birincisi musulman ümmetini jalpı bir zamatda kuğratıp yok kıl bolsunu suradı. Ekinchisi bolsa musulman ümmetinde başka düşmanlar baарын üstümdük kılıp öldürüp sal bolsunu suradı. Eki nersesini. Эми алымдар айтат. Пайгамбар бул хадисте де келет. Пайгамбарыбызга Аллах Таала бирөөсүнө жооп берди. Айтат: "Ва инна рабби кал" Чынында Раббым ушундай деп жооп берди. "Я Мухаммад, о Мухаммад, иза кадайту кадаан фа иннаху ла юрад." Эгерде мен бир ишти өкүм кылган болсом, ушул болот деп каза кылган болсом, өкүм кылган болсом, тагдырга жазган болсом, анда ал нерсе кайтарылбайт, сөзсүз болот деди. "Ва инни аатайтика ли умматика алла ухликаха би санатин би'амма." Мен сага жанагы биринчи сураган нерсеңи бердим. Тагыраак айтканда, үммөтүңдү бир заматта баарыны кууратып жок кылбоону, ага ошону тагдыр кылдым. Демек, мусулман үммөтүнө бир жылдын ичинде, бир убакыттын ичинде баарына тең ачарчылык келип, же болбосо дагы бир оору келип, дагы бир бале келип, мусулмандардын баары бир заматта жок болуп кетпейт. Түшүнүктүбү? Пайгамбарыбызга Аллах Таала ушул нерсеге жооп берди. Айтат: "Мен сенин үммөтүңдү бир заматта кууратып жок кылуудан сак кылдым" деди. Аларды эч качан да кылбайм. Экинчи нерсең деди. "Валла усаллита алейхим адува мин сива анфусихим фаястабиха байдатым." Жана ошондой эле экинчи нерсеңди да бердим. Аларга өздөрүнөн башка душманды, аларды өлтүрүп кууратып жок кыла турган душмандар үстөмдүк кыла албайт деди. Бирок качан гана деди? "Валау иштама алейхим ман би'тариха" Жада калса жер жүзүндө бардык душмандар чогулса дагы ошол нерсени кыла алышпайт деди. Качан дейт? "Хатта якуна ба'духум юхлик ба'дан ва ясби ба'духум ба'да." Качандыр алар өздөрү бири-биринин арасында согушуп, бири-бирине өлтүрүшүп, жана бири-бирине жанагындай пленге алышып, ошондой кылып калмайынча аларга башка душмандар үстөмдүк кыла албайт деди. Демек, Аллах Таала экинчи суроосуна, экинчи сураган нерсесине шарт менен жооп берди. Туура, мен сенин үммөтүңө эч качан эч ким үстөмдүк кыла албайт, эч ким өлтүрө албайт аларды. Качан гана алар өздөрүнө ичара согушуп баштаган болсо, жана ошондой эле бири-бирин кууратып согушуп, жана пленге алып баштаган болсо, демек ошол учурда аларга эмне? Башка душмандар үстөмдүк кылат. Ал малда аныңа жооп бербейм деп атат. Түшүнүктүбү? Бул дагы баары болуп келген нерсе. Мусулмандарга эч качан бир болгон убакытта, алар ынтымак болуп, бир болуп, динде бекем болгон убакытта эч кайсы душман аларды үстөмдүк кылып өлтүрүп курата алган эмес. Качандыр мусулмандар мына биринчи башталган эмне Усман радыйаллаху кезинде харижиттер чыгып, башчыга каршы чыгып, аны өлтүрүшүп баштагандан кийин Али радыйаллаху кезинде ошентип мусулмандар бири-бири менен чабышып баштаганда, бөлүнүп баштаганда, анан башка душмандар аларга үстөмдүк кылып аларды кууратып жок кылып баштаган. Ошол нерсе азыркы күнгө чейин ошентип уланып келатат. Мусулмандардын биримдиги жок, ынтымагы жок, дининде биримдиги жок, тавхидте биримдиги жок, сүннөттө биримдиги жок. Анан кийин бири-бири менен келишпестик бар, бири-бири менен чабышкандыгы бар. Ошонун негизинде анан башка душмандар аларга үстөмдүк кылып, кордук кылып келатат. Бул нерсени Аллах Таала айтып койгон, Пайгамбарыбыз айтып кетип атат. Аллах Таала качандыр ошондой кылсаңар, силерди башкаларды үстөмдүк кылдырып коет деп. Бул мусулмандардын тарыхын карасаңар көп болгон мындай учурлар. Мисалы үчүн эң алымдар эскерген мусулмандарга эң жаман келген бале бул мына Чыңгыз хандын эмеси, согушу болгон. Монголдордун. Монголдор Багдадка киргенде ушунчалык мусулмандарды кордошуп өлтүрүшкөн. Бир күндө 500дөн ашык алымды өлтүргөн. Бир күндүн ичинде эле. Мусулмандардын китептерин жанында дарыяларга тизип, көпүрө кылышып тизишип, тепселеп өтүшкөн. Багдадта ушундай, Иракта кан жыттанып, ошол жана эмелерде кан агып көчөлөрдө. Анын жыйынтыгында ушунчалык жаман оорулар пайда болуп, элдер тегиз кырылышып, ушундай кордук болгон мусулмандарга. Ошонун себептери эмне? Мусулмандар башчылары бүт жана дүйнөлүк шахваттарга кирип кетип, бири-бири менен чабышып, бири-бирине саткындык кылып, ушундай болуп баштаганда андан кийин ошо капырлар күчөйүп баштаган. Ушунчалык мусулмандарга кордук болгон да, мусулмандарга мындан ашык кордук болгон эмес дейт. Жада калса Ибн Касир рахмалла өзүнүн тарыхында эскергенде айтат, ушул тарыхты эскерсемби, эскербесем, муну эскерүүгө жүрөгүм чыдабайт дейт да. Бирок эмне тарых үчүн, тарыхта болгон нерсени жазып калышым керек деп айткан. Айтат, ошо татар киргенде, мисалы үчүн бир жерге мусулмандар жалпы бекинип алгандар болсо, бир эле монгол келип туруп, чыккыла десе чыгышып,
Bunun başını жерге ташка кой десе коюп, экинчисине могу таш менен башын жанчы десе жанчып, ушинтип баштарын жанчып, бири-бирин ушинтип өлтүрткөн дейт. Жөн эле буйруктар, эчтеке кыл. Ошо баары чыгып туруп багын өлтүрүп койсо болот. Бирок Аллах Таала ушунчалык жүрөктөрүнө коркунуч салып койгон, не кылса буйруктун эч отказ кылбай ушундай баш ийип калышкан да. Ушундай коркунуч болуп калган. Жада калса, дагы тарых китептеринде эскеришет, бир монгол бир жерге киргенде 100 мусулман болот. Бир кылыч менен кирип, 100 мусулманды четинен, бир четинен башын алып чыгат. Бирөөсү да кол көтөрө албайт. Ушунчалык коркунуч болуп калган да. Андан кийин дагы бирөөсү эскерет, 20дан ашыгыбыз баратсак 2 монгол келген дейт. 2 монгол келгенде баары титиреп коркуп калды дейт да. Анан бирөөсү айтат, мо экөө эле өлтүрүп коелу десе, жок, бизди өлтүрүп коюшат деп коркушат. 20дан ашык. Анан жанагы жерде берки башташып, анан өлтүрүп коюшат, экөөнү өлтүрүп коюшат. Экөөнү өлтүрүп кутулуп кетишет да. Ошо кутулгандары эскерет. Ушунчалык деңгээлде Аллах Таала аларга кордоп койгон, ушунчалык жүрөктөрүнө коркунуч салып койгон да. Бул эмне? Мусулмандар ошо дининен кайткан болсо, динден алыстап, шахваттарына, дүйнөгө берилип кеткен болсо, азылып кеткен болсо, ушундай болуп калат. Демек, Аллах Таала качан эмне мусулмандарга башкаларды үстөмдүк кылдырат, башка душмандарды үстөмдүк кылдырат? Мусулмандар өз ара чабышып баштаган болсо, өз ара бөлүнүп баштаган болсо, ошол учурда силерге эмне башкалар үстөмдүк кылат деп атат. Варавахул Баркани фи сахихи ва зада. Андан кийин Баркани деген бул хадис жыйнаган алымдардан айтат, өзүнүн сахих китебинде ушул хадисте ушундай кошумчасы келген дейт, риваят, башка риваятта. Ва иннама ахафу аля уммати ал-аимматал мудиллин. Мен чынында өзүмө корккон нерсем, үммөтүмө корккон, пайгамбарыбыз айтып атат. Мен чынында үммөтүмө корккон нерсе бул имамдар, кайсы имамдар? Адаштыруучу имамдардан корком дейт да. Демек, имамдык деген эки түрлүү болот. Имам деген биздеги мечиттеги имам деген максат эмес. Имам деген диндеги жанагындай башчылык кылуу, элди өзүнүн артынан ээрчиткен адамдар. Ошону имам дейт. Имам деген биринчи имам худа болот. Мындай туура жолго баштаган имамдар бар да. Айма бул исламдагы чоң имамдар бар, Туура жолго элди баштаган имамдар. Аимматул худа дейт, алар эмне? Хидаят жолго баштаган. Экинчиси болсо аимматул далал, адамдарды адашканга баштаган, туура эмес жолго баштаган имамдар. Мына ошол пайгамбарыбыз айтат. Мен үммөтүмө корккон нерсе ошолордон корком дейт. Үммөтүмдү далалатка, адашууга алып барган, адашууга жетелеген эл башчылардан. Эл башчы дегенде ошо өзүнүн артынан ээрчиткен, жамаат ээрчиткен адамдар. Мындай эмелер азыркы күндө ушунчалык көп. Адамдарды не бидатка, ширкке чакырган, адашкандыкка чакырган канчалаган имамдар бар да. Имамдардан максат мечиттин имамы эмес, ошо өзүнүн артынан ээрчиткен адамдар. Ошолор не бузукулукка чакырган адамдар, динди бузууга чакырган, ширкке, бидатка чакырган жол башчылар. Андан кийин пайгамбарыбыз айтты: "Ва иза ваqa алейхимус сайфу лам юрфа иля яумил кияма." Эми мен үммөтүмө качандыр кылыч түшкөн болсо, мындайча айтканда, кан төгүлүү үммөтүмдө башталган болсо, ал кыямат күнгө чейин көтөрүлбөйт деди. Бул нерсе пайгамбарыбыздын айтканы болуп келатат. Ошо Усман разыяллаху анху доорунда башталды, бири-бирине чабышуу башталдыбы? Ошодон баштап азыркы күнгө чейин арасында бир аз токтосо да, ар бир жерде ошентип мусулмандарды кан төгүлүү, кордолуу бул кыяматка чейин болуп келе берет дейт. Андан кийин айтты: "Ва ла тaqum sa'a hatta yalhaqa hayyun min ummati bil mushrikeen." Бул хадистен далил боло турган жери ушул. Айтат: "Кыямат күн болбойт, качандыр менин үммөтүмдөн бир топ адамдар мушриктерди ээрчип кетмейинче" дейт. "Ва hatta ta'budu fi'am min ummati al-awsan." Качандыр бир топ адамдар буттарга сыйынып кетмейинче. Буттан васан деген Аллахтан башка сыйынылган бардык нерсеге айтылат. Ал периште болсун, олия болсун, башка болсун, баары тең Аллахтан башка сыйынылган нерсе болсо васан болот. Качандыр менин үммөтүмдөн бир топ адамдар Аллахтан башкага сыйынып кетмейинче. Демек, бул хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ачык айкын айтып атат. Менин үммөтүмөн Аллахтан башкага сыйынып кете турган, ширк кылып кете турган, мушриктерге ээрчип кете тургандар болот деп атат да. Кыяматка чейин бул болот деп атат. Демек, жана хадистин мааниси не такыр ширк болбойт деген мааниде эмес экендигин түшүнөбүз.
وإنه سيكون في أمتي كذابون ثلاثون كلهم يزعم أنه نبي. Жана менин үммөтүмдө 30 ушундай жалганчы болот дейт. 30 жалганчы чыгат. Алардын баардыгы өзүнү пайгамбармын деп чыгат дейт. Бул пайгамбарыбыздан кийин эле, пайгамбарыбыз ордунан эле чыгып баштаган. Мусайламатул Каззаб чыккан, андан кийин ушу толтура Зуал Хувайсира толтура эмелер чыгып баштаган. Өздөрүнү Мусайламатул Каззаб чыккан, андан кийин ар жерде ушундай эмелер чыгып калган. Анан алдындар айтышат, бул 30 жалганчы чыгып бүттүбү десе, бул чектелген эмес. Кыяматка чейин саны жаңандай пайгамбарыбыздын ордуна 30 чыгып бүткөн эмес дейт да. Азыр күндө деле чыгышы мүмкүн бирөө өзүн пайгамбармын деп. Демек пайгамбарыбыздын үммөтүнөн кыяматка чейин ла иляха иллаллах Мухаммад Расулуллахнын эки бөлүгүн тең буза турган адамдар чыгат. Биринчиси ширк кылгандар, Аллахтан башкага сыйынгандар ла иляха иллаллах майнисин бузат. Ла иляха иллаллах майнисин эмне? Жалгыз Аллахка сыйынуу, Аллахтан башка сыйынылган нерсенин баарын четке кагуу деди. Ширк кылган адам ушул калиманы буза турган. Экинчиси болсо өзүнү пайгамбармын дегендер чыгат. Өзүнү пайгамбармын деген чыгат. Ошону ээрчигендер чыгат, ошолорду ээрчигендер. Ошого ишенип ээрчигендер. Аны ээрчигендер эмне? Мухаммад Расулуллах деген калиманы бузат. Мухаммад Аллахтын элчиси дегенде. Пайгамбарыбыз айтат: "Ла ва ана хатамун набийин." Мен пайгамбарлардын жыйынтыктоочусумун. Ла набийя бади. Менден кийин эч кандай пайгамбар келбейт. Демек пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан кийин кайсы бир адам өзүнү пайгамбармын десе, ал жалганчы болот, ал кафир болот. Ошого ишенген адам дагы кафир болот. Пайгамбар башка бирөөнү пайгамбар деп ишенген адам дагы кафир болот. Эми бул хадистин аягында сүйүнчү мусулмандар үчүн эмне? Бул жерде мусулмандарга келген балелердин көбүн эскерди. Мусулмандарга ушундай кылыч түшкөн болсо эч качан көтөрүлбөйт. Жана ошондой ширкке түшүп кетишет, Аллахтан башкага сыйынып кетет, жалганчылар чыгат деп көптөгөн жамандыктарын эскерди. Андан кийин мусулмандар үмүтү үзүлүп калбасын. Үмүтү үзүлүп, кайгырып калбасын. Не? Чынында айтып атат: "Ла тазалу таифатун мин уммати алал хакки мансура." Эми менин үммөтүмдөн бир тайпа бар дейт. Алар ар дайым акыйкаттын үстүндө жеңиште жүрөт дейт. Бир тайпа. Ла ядуррухум ман хазалахум. Аларга каршы чыккандар эч кандай зыян бере албайт. Аларды жамандагандар, жаманат койгондор, зыян бергендер эч кимиси аларга зыян келтире албайт. Мындайча айтканда аларды акыйкаттан адаштырып кое албайт дейт. Хатта яти амруллахи табарака тааля. Качандыр эмне? Аллахтын иши келгенге чейин, кыяматка чейин деген майында. Кыяматка чейин сөзсүз түрдө тайфа мансура, акыйкатта жүргөн бир тайфа болот деп атат. Түшүндүңүзбү? Эми ошол акыйкатта жүргөн тайфа кайсы тайфа дегенде көпчүлүк алымдар ахлул хадис дейт да. Хадис ээлери дейт. Эми ошо хадис ээлериден максат ким? Жанагындай мусталах хадисти билип, хадис илими менен алек болгондорбу десе, жок, андай мааниде эмес. Хадис илими менен алек болгондор эмес. Өкүмдү, шариаттын өкүмүнү Куран сүннөткө, хадиске, пайгамбарыбыз хадисиге кайтаргандар. Мындайча айтканда, акыйдасында дагы Куран хадисти карманган. Фик амалында да баардык шарият өкүмдөрүндө Куран хадисти ээрчигендер. Бидаттарды же башка нерселерди ээрчигендер эмес, Куран хадисти ээрчигендер мына ошолор. Илгерки алымдардын сөздөрүнөн хум ахлул хадис, ушул тайфа мансура, ийгиликке жете турган тайфа, булар ахлул хадис десе, хадис илиминде алек болгон адамдар түшүнбөш керек. Себеби азыркы күндө бидатчылар чыгат. Бирөө бидатчы, акыйдасы бир өлгөн бир кубури болушу мүмкүн, же дагы бир бузуку болушу мүмкүн, бирок хадис илиминде күчтүү, хадис илими алек болот. Анан ошону мына ахлул хадис булар акыйкатта дегенде билгерки алымдардын сөзүн дайыл кылыш мүмкүн да. Андай мааниде эмес. Ахлул хадистен максат эмне? Ал хадис илими менен алек болушу мүмкүн, фик илими менен алек болушу мүмкүн, тафсир илими менен алек болушу мүмкүн. Бирок негизинен Куран сүннөттү ээрчүүнү максат кылат. Куран сүннөттү ээрчигенге аракет кылат. Ар бир маселеде Куран сүннөттүн негизинде четкенге аракет кылат. Мына ошолор чыныгы ахлул хадис. Хадис ээлери дегенден максат хадисти ээрчигендер деген максат. Түшүнүктүбү? Эми жанагы башында эскерилген хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Жазиратул Арабта, Араб жазирасында шайтан үмүтүн үздү деди. Кээ-бирлер айтат, бул Араб жазирасында ширк болбойт депчи. Ширк башка жактарда боло берет. Демек Мухаммад ибн Абдул Вахаб жана Араб жазирасында ширк болуп атат дегендер могу баары туура эмес депчи. Бул хадис Араб жазирасына тиешелүү деп ачык келип атат дейт. Бирок Араб жазирасында дагы ширк болот экендигинде ачык хадис келген. Бухари Муслимде келет. Абу Хурайра радhiyallahu anh риwayat кылат. Ла тaqum sa'a hatta tattara bi aliyati nisa daus
инда зил хуласа. Кыямат күн болбойт, качандыр ошо Давус урусунун аялдары ошо Зулхуласанын жанында айланып. Зулхуласа деген бул мушриктердин, ошо Жазиратул Арабта мушриктердин эң ширк кылган жери болгон, ошо буттарын белгилүү. Ошонун жанында кайра ошо Зулхуласага сыйынып калмайынча дейт да. Демек Жазиратул Арабта дагы ширк болот экендигине ачык айкын далил кылатат. Демек жооптор жанагындай. Жогоруда эскерилгендей, биринчиден ал хадистин максаты эмне? Такыр болбойт деген маани эмес, үмүт үзүлгөн. Экинчиден башка хадистерде тасдикталып келатат. Үчүнчүдөн сахабалар максат кылынган. Ошол бир нече жооптору. Саллаллаху алейхи ва саллям аля хайр халқи Мухаммад ва аля алейхи ва сахбихи ажмаин.